Шайлоо, шайлоо деп буга чейин канчаларды шайлап көрдүк, башчылар жакпай айдап да көрдүк. Анда эмесе бул ыр саптарга көңүлүңөрдү бурайын. Бул шайлоодо биз адашпай шайлайлычы, жеп жутарга дагы алданып калбайлычы. Кайрылайын баардык кыргыз жаранына, бунусунда кекиртекти байлайлычы. Буга чейин эмне болду, көрдүңөр да. Акча алып, шайлап алып өлдүңөр да. Бөлүп жарып бир айылды 5-6га баягы эле ит мышыктар көндүңөр да. Бунусунда андай нерсе кылбайлычы. Курсак эмес, көкүрөктү тыңдайлычы. Буга чейин добуш сатып көнгөн болсок, бунусунда дуа кылып ыйлайлычы. Ар бир үйдөн чет өлкөлөп тентип жүрөт. Ата-апасы балдарына салат сүрөт. Бир жыл эмес, 10 жыл ашык көрүшпөгөн үй бүлөнү көргөн кезде ыйлайт жүрөт. Чек арабыз тигил жакта бүтпөй турат. Суудун башы жерлерибиз калды курап. Чоңдорубуз жер сатаарын билип калып, тигил жакта Кытай жүрөт кенди сурап. Жада калса светти да чектеп койду. Көмүр кымбат, элдерине бурбай тойду. Борбордогу жол акыны 15 сомго көтөрүшүп, элдин баарын бирдей сойду. Азыр бизде айта берсең арман бүтпөйт. Ниет кылам, күчтүү өлкө садыр түптөйт. А биз болсо адашпастан шайлайлычы, ошолорго жүктүн баарын садыр жүктөйт.